Бишкек шаарындагы Сейтекстем жеке менчик мектебинде 31-октябрда окуучулар менен мугалимдердин тамактан жапырт уулануу фактысы катталды. Мамлекеттик санитардык эпидемиологиялык көзөмөл борборунун маалыматы боюнча жалпы 84 адам жабыркаган, анын 4-өө мугалимдер. Жабыркагандардын 79-у республикалык клиникалык жугуштуу оорулар ооруканасына кайрылып, лабораториялык изилдөөлөр үчүн ашказанды жууган суу жана заң анализдери алынган. 5 адам жеке медициналык борборго кайрылган. Учурда 10 бала жана 2 мугалим ооруканага жаткырылды. Калгандарына амбулатордук жардам көрсөтүлүүдө. Санитардык эпидемиологиялык иликтөөлөр көрсөткөндөй, ууланууга мектептин ашканасында 31-октябрда түшкү тамакка берилген шаурма себеп болгон. Алгачкы белгилер кусуу, ич өтү, иштин оорушу жана алсыздык тамактангандан кийин бир нече сааттан кийин байкалган. Адистер ашканада санитардык эпидемиологиялык текшерүү жүргүзүп, азык-түлүк жана жабдуулардан анализдерди алып, кызматкерлерди карап чыгышты. Мектеп жетекчилигине кемчиликтерди жоюу жана дезинфекциялоо боюнча көрсөтмөлөр берилди. Мектептин директоруна 5 000 сом жана 23 000 сом айып пул салынды. Лабораториялык изилдөөлөрдүн жыйынтыгы чыкмайынча ашкана убактылуу жабылды. Учурда иликтөө уланууда, жыйынтыгы менен тиешелүү чаралар көрүлөт.